Берсек, ар бир фракциядан экиден адам суроо берүү үчүн СДПК фракциясынан мага биринчи сөз. Негизинен бул жерде мына урматтуу министрдин орун басары жалпы азыркы кырдаал боюнча эң маанилүү маселе вакцинация маселеси. Мен Абдывахап Мамадрасуловичке Алмаз Сатиевичке толугу менен кошулам. Бул жерде министрдин жеке күнөөсү жана шалаакылыгы жана ошол штабты башкарган жетекчиликтин. Силер алдап атасыңар бул жердечи. Мурда эле алып койсо болот эле. Мына коңшу өлкөлөрдө Өзбекстанды алсак, Казакстанды алсак 6 миллион адам, 7 миллион адам вакцинациядан өттү. Ошол жумушту силер жакшы аткарган жоксуңар. Ошол адамдардын өлүмүнө министрдин күнөөсү түздөн түз бар. Аконит деп туруп алды, дагы бир нерсе оору жукту дагы кайра отурат иштеп. Бул түздөн түз, бул шалаакылык. Шунчалык мындай уяты жок адам экен. Кыргыз Республикасындагы элдердин өлүмүнө күнөөлүү. Аконит деп канча башты айлантты. Аконит болсо анда оорубаш керек эле. Бардыгына. Эчтеке анализ жүргүзбөстөн. Экинчи маселе. Мына дарыгерлер азыр, медсестралар, медайымдар бардыгы биздин WhatsApp'ка жаза башташты. Кызыл зонада иштеген жок алар. Мына алдыда майрамыңыздар келе жатат. Бул эми унижение человеческого достоинства медицинского работника. Жанагындай доказывать эт, комиссияга кир, сен оордуң. Алар эмне акча алыш үчүн оруш керекпи? Сөзсүз жугуш керекпи? Кызыл зонада иштейби? Айлыгын көбөйтүп бергиле. Жанагы айлыгындагы тез-тез бериңиздер. Кошумчанын кереги жок. Алар акча алыш үчүн ооруну жугуп анан оруш керек болуп атат. Бул мындай адамгерчиликсиз, акылга сыйбаган нерсе. Кызыл зонада иштеген медициналык кызматкер сөзсүз айлыгына кошумча алыш керек. Аны бөлүп бериш керек. Ал жерде кызыл зонада иштеп аткан мына Чүй облустук оорукана, инфекционка, дагы башка 2-3 ооруканадан бүгүн мына массалык маалымат каражаттарына чыкты, бизге кат жазып атышат. Курсактары ач, ким аларды багат? Кагаз жүзүндө бардыгы бар, айлыктарын алган эмес. Ошентип куттуктайсыңарбы медициналык кызматкерлерди? Жана региондорго берген вакцинаңар жетишсиз. Мына ар бирин карап чыктым, 100-50 берип атасыңар, уят эмеспи? Бардыгы вакцина алабыз деп калышты. Аконитовый министрге карабастан бардыгы мына эми вакцина алабыз дегенде вакцина жок. Бул шалаакылык бул. Бүт азыркы кырдаал боюнчачы. А бул жерге келип силерди мен күнөөлөбөйм. Көз каранды орун басар болуп отурасыңар, бирок жооп бере албайсыңар. Жетекчилигиңер келсин же жумуштан кетсин ал. Ошол мындай мээсинен айнып калган министриңер. Медициналык кызматкерлер кантип чыдап отурасыңар? Силер профессионалсыңар го, айтпайсыңарбы? Сөз Улан Бердибаевичте. Рахмат Айда Камшыбековна, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйын катышуучулары. Мен айтайын дегеним, жогору жакта депутаттар бир топ эмоционалдуу дагы айтты, ар кандай кылып айтып атышат. Ал эмес парламент комитеттен дагы, жалпы жыйындан дагы ишеним көрсөткөн жок министргечи. Бирок ошого карабастан президент колдоп атат. Бирок ошол колдоону дагы министр туура пайдаланбай атат. Эмне үчүн? Бүгүнкү күнү вакцинация иши полностью провалена у нас в стране. Полностью провалена. Тегеректи карап көрүңүздөр. Тегеректеги биздин мамлекеттер канчалык астыга кетип атып, кандай вакцинация алып атышат. Мына Казвак келет деди, Казвакты Казакстандын министерствосу айтты, биз андай сөз айткан эмеспиз деди. Берки Синофармды келет дедиңер эле 15 июлда Кытайдын посольствосу айтты, ай жок, оло июндун башында эле биз даярдап койгонбуз, алып кетпейсиңер, ал даяр болуп турат деди. Эми азыр мынау убакыттар болгон үчүн менден кийин дагы ушул депутаттарга калтырайын деп атам. Мен айтайын деген, ваша работа полностью провалена. Мен билбейм, уже сөз деле жок болуп калды бул министрликкечи. Рахмат. Калган убакытты Карашев Алла Азимович. Рахмат чоң, мен деле ушуну улап кетейин, вакцинация боюнча айткылачы, мына пандемия болгондон бери бюджеттен канча акча бөлүндү, сырткы донордон канча акча так келди Кыргызстанга. Быйылкы жылы 2021 жылы. Жакыныраак уулубай айтат. Быйылкы жылы 21 жылы бюджеттен 2 миллиард 249 миллион сом бөлүндү.
Мындан 1,222,000,000 бул деген Министерство здравоохранения и 1,020,000,000 бул ФОМСКО бөлүндү. Вакцинага деп атам мен. Вакцинага быйыл 815,000,000 сом бөлүндү бюджеттен. Так канча вакцина келди, канча вакцина ирсетилди? Эки цифра айткыла. Бүгүнкү күндө Синофарм вакцинасы гуманитарный помощь 150,000 доза келди. РФПИ-ден Россия Федерациясынан биз 20,000 дозаны 25,000,000 сатып алдык. Биринчи компоненттин 20,000, экинчи компоненттин 20,000, 40,000 дозаны. И 80,000 дозаны 70,000,000 сатып алдык азыркы күнү договор менен. Ошондо биз только ушу Россия Федерациясынын вакцинасын сатып алдык. Канча өттү? Азыркы күнү 180,000 кишибизди жазадык. Эки жолу. Да, экинчи дозасы менен бир. Жана приоритеттик группаны алганда ошо 9%га жеттик. Бүткүл дүйнөлүк банктан 20,000,000 доллар бөлүндү дебедиби, максаты эмне болду ошол? Эмне аны айтпай атасыңар? Бул эми донорлордун акчалары бүткүл дүйнөлүк банктан 20,000,000 каралган, анын 17,000,000 вакцинага деп эки комитеттен өттүк. Азыр ратификацияны күтүп атабыз. Андан тышкары анын 3,000,000 башка процедураларга деп план закупок түзүлгөн. Жанагы оперативные расходы деп закуп холодильного оборудования. Ал калган исламский банктан остаток 3,000,000 бар экен, жана ковидке бөлүнгөн. Ошону дагы сентябрь айына чейин ошо 3,000,000 да вакцинага карадык. Азыркы күнү АБР 24,000,000 карап атышат. Ошо жылдын аягына чейин ошо алар да ошо процедура ратификациясын өтүп ошо 24,000,000 берели деп атат. Бая күнү министрлигинен сурадым эле бир 2 жума мурда айткан 20 июнга бизге келет мынча деп канча келди келген жок июнда. 20 июлга чейин биз ошо июнга 80,000 дозаны Россия Федерациясынан алдык ошо эме коюп бөлүнгөн дозабызды. Россия Федерациясы улам-улам өлкөлөргө өздөрү бөлүп атат. Биз миллионго кайрылганбыз, бирок алар ушу 20,000 доза, 40,000 доза деп бөлүп берип атат. Эмне кайсы ратификацияда турат деп айтып атасыңар? Мындай дем биринчи кезекте бүгүн алып келбейсиңер, биз эртең эле биринчи карап келмейбиз. Кайсы жерде ошол ратификация деген документ азырчы? Жогорку кеңештеби же өкмөттөбү? Өкмөттөн жогорку кеңешке эми киргизилди? 5 июнда бөлүп берген. Мына 25 күндөн бери адам өкмөттөн жогорку кеңешке алып келе албай атасыңар. Бул эмне деген мамиле? Бүгүн коронавирускачы? 5 күндө алып келсеңер болот болчу бул жакачы? Болгону мына 200,000 жетпеген жарандарыбыз араң вакцинациядан өтүп атат. Анан конечно бизден 2,000 киши ооруйт да бир күндөчү. Муну такыр мына колдо болгон акчага да ала албай атасыңар. 10 секунд. Мына 815,000,000 бюджеттен берилип атса, 1,700,000,000 сом Симирди банк берип атса акчаны айтсакчы, мына 2,5 миллиард сом бөлүнүп атат вакцинацияга келген, вакцинанын келгени мында мизир келип атат бизгечи. Анан ушинтсек анда элдин баарын тең анда биз ооруп алабыз анда эртең деген. Канча ондогон кишилер кетип калып атат. Медицина кызматкерлери ооруп атат. Ошого эми катуураак бир иштеш керек да бугачы. Республика ата журттан. Жөө бересизби? Жок, ал азим сиздин кысын пикирлериңизди биз кабыл алдык, аракет кылып атабыз. Биз жана кабинет министринин орун басары Бакашева менен министрди көрдүк элек. Алар эмне себептен кетип калды? Бул бир. Ошону айтып берип койсоңуздар. Анан докладчиктердин статусун айтып койсоңуздар. Кимиси министрдин орун басары, мына айымыбыз жооп берип атат, кайсы кызматта ээлейт? Өзүңүздөр тааныштырып койсоңуздар. Баягы министрлер кабинетинин орун басары Жылдыз Бакашева менен саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев саат 2:00 баягы телефонограмма менен чакырылган болчу да. Анан бүгүн ШОС алкагында ошо ковид маселеси боюнча
ошо мамлекеттер арасында видеоконференция жүрүп атат. Ошо жерден 2 саатка сураң келиштиле. Анан кайра убакыттан болбой калганына байланышты кайра кетишти. Жооп сурап, мындайча айтканда айтып кой, анан кетиштиле да. Саламат сактоо министринин орун басары Рахматуллаев Жылдыз Мамай Супович жана Республикалык эмдөө борборунун директору Ишенапысова Гүлбара Сатыгулуна. Суроо берип койсоңбу, бул жак угулбай жатат, урматтуу коллегалар. Урматтуу коллегалар, угулбай жатат, бир аз жайраак кылып койсоңуздар, бияк жообуну угулбай жатабыз. Эми тиги жетекчилери саясатты белгилейт. Суроолорду ошолорго берсек болмок. Анан мен биздин президиумубузга айтып коет элек, мындай маселе эгерде жетекчилер келбесе, биз же внеочередной которуп сурасак болмок. Силер эми ачык айтыш керек, силер чечим кабыл албайсыңар. Силер сунуш бересиңер. Ошо чечим кабылган 2 киши ушул жерге катышыш керек эле. ШОС'тун заседаниясы жана эле бүтүп калды. Мына биз интернеттен карап атпайбызбы? Анан экинчиден силердин министриңер өзү ооруп атып ушул коомдук жайларга барып жүргөнү туура эмеспи? Мына өзү маалымат берип атат. У него положительный ковид. Мына жогорку кеңеште жүрөт, өкмөттө жүрөт, өзүнүн министерствода отурат. Мен тиги маселем его рвением понятно, но тиги тегерегин жугузуп дагы көптөгөн кызматкерлерди четке кагат да, иштебей калат. Бул эми жоопкерсиздик да. Силер мына санэпидемстанция эмне чара колдоно аласыңар силер өзүңөр министриңерге? Вот он нарушает карантинные меры. Айтып коюңузчу. Вот у него положительный ковид. Елан Канатбекович. Мына карантинный меры өзүн өзүн сактанып жабып туруш керек эле. Кабинетин отуруп алды ооруп. Тиги ал жерде эч кандай жагдай жок да дарыланганга. Экинчи, мына азыр бардык коомдук жайларда жүрөт с положительным ковидом. Эгерде силер башыңар министр болуп ушуну бузуп атсаңар эртең кантип тартипке чакырасыңар элди? Мирлан Канатбекович, министрибиз Алымкадыр Сабирденовичтин анализи 3 күн мурда терс чыкканына байланыштуу, мына кырдаалга байланыштуу аралыктан иштеп кабинетте отурат. Анан 10 секунд. Жок, мына жаңы эле интервьюсу чыкпады, у него положительный ковид. Мен тиги ШОС'тун заседательствосуна катышпай кетип калдым деп. Это же безответственность. Вот интернетте өзүнүн интервьюсу турат. Өткөн жумада кабинет министр. Бул бир. Экинчи болсо толугу менен даяр болгон жоксуңар. Мына Кытайдан бекер берилген нерсени алып келе албай отурасыңар. Эми бул жоопкерчилик бир эле министрде эмес, бул кабинет министрдин колунда. Бир самолетко каражат бөлө албай калдыкпы биз? Жалпы